Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Алам Кабар каналынын катталуучулары, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Сиздер менен бүгүн 5 февраль 2020 жыл, Жаңы Ноокат жергесиндебиз. Ушундай чакан унаалардын базары болот. Сиздер менен ушул бааларды менен бир аз тааныштырабыз. Каналда жаңы болуп жаткандар каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Анда эмесе биз четинен сурап, бааларынан жеткиребиз. Жигули ВАЗ 2106 унаасын көрө турган болсок, баасын? Вариант дагы бар. Вариантта дагы бар, а? Канча дедиңиз баасын? 40 000 кам бар деп. 40 000 кеми бар деп турат экен. 95-жылы чыгарылган, номер телефондор 0999 46 56 61. Ушул номерлерге чалып байланышса болот экен. Бир аз абалдарын дагы көрүп коелу, ички абалдары, сырткы абалдарынан сиздерге айландырып бир көрсөтөйүн. Сиздерге жаккан болсо, чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Ачып бере бер, чирик жок, жок. Чирик жок, э? Жок. Сатуучу өзүнүн уверенно айтып атат, чириктери жок деп. Жакшы экен. Просто Россия кетебиз, акча керек. Жол керек. Срочно Россияга кетип жатат экен, акча керек, сатам деп турат. Жигиттерге чалып байланышсаңыздар болот, 40 000 кеми бар деп турат. Лада ВАЗ 2114 унаасын көрө турган болсок, баасын 170 000 кеми бар деп турат. Жакшы жасалган экен, 2007 жылы чыгарылган. Запаскалары да бар, а? Бар, запаска. Запаска, кышкы дөңгөлөктөрү да бар экен. Азыр жазгы дөңгөлөктөрдү коюптур. 1,6 объем. Номер телефондор, эгер жаккан болсо, чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Сиздерге сырткы абалдарынан жакшылап көрсөтүп коелу. Кыймылдаткычтарын дагы азыр ачып көрүп атат. Бул жактарын дагы бир аз байкап көрөлү. Мына ушундай аябай жакшы унаалардын бири экен. Идеальное состояние. Сатуучулар белгилеп айтып да кетип атат, идеальный состояние дейт. Aytuvdim onamni. 160 000ге бербептир. Запаска баллондор менен айтылган экен. Ички абалдарынан дагы бир аз көрүп коелу. Газель бизнес унаасын көрөбүз, достор. Чыгарылган жылы 2013 жылы чыгарылган экен. Жаңы унаалардын бири. Канча деп атасыз баасын? Баасыны 500 кам бар deyapmiz, aka. 500 000 кеми бар деп турат экен. Газ, бензин барбы? Газ, бензин. Газ, бензин, газы да орнотулган бул унаага. Мына ушундай аябай жакшы, ички абалдарын бир аз көрүп коелу. Жаңы келген унаалардын бири. 0703 59 59 23 59. 23 59. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен агаларыбызга. Газель унаасы келгенине канча болду? Bir yıl bo'ldi, aka. Бир жыл болуп калды, а? Узуну? 430. Узуну 4,30 экен, кузов узундан экен. 400 000ге баа кылышыптыр, бербептир. Арты тент экен. Азыр арт жактарынан да бир аз көрө турган болсок, мына ушундай аябай күчтүү унаалардын бири десек да жарашат, газель унаалары. Андыктан төмөндө айтып кеткен номерлерге чалыңыздар, байланышыңыздар, эгер сиздерге жаккан болсо. Газель термобудка унаасын көрө турган болсок, бул дагы жакшы унаалардын бири. Ички абалдарын бир аз көрүп өтөлү, анан сиздерге чыгарылган бааларын, жылын айтып кетебиз. Газ, бензин деп белгилеп айтып кетип атат агабыз. 2003 жылы чыгарылган экен, 2,8 объем, газ, бензин. Номер телефондар, ушуларга чалып байланышсаңыздар болот. Канча дедиңиз баасын? 200 000 кеми бар, а? 200 000 кеми бар деп айтылыш баалары болуп атат экен. Келгенине канча болду? 3 ай болду. 3 ай болуп калды, 3 ай болуп калыптыр. Айтып кетип атат, запас моторлору да бар экен, кыймылдаткычтары. Андыктан сиздерге жаккан болсо, төмөндөгү номерлерге чалып байланышасыздар сатуучулар менен. Деу Лабо унаасын көрө турган болсок, көпчүлүк Лабо унаасын сурап калышат. 94-жылы чыгарылган экен, коробка механика. Номер телефондор. 160 дедиңизби? 170. Баасын 170 000 кем бар деп айтылыш баалары болуп атат. Эгер жаккан болсо, номер телефондорго чалып байланышасыздар сатуучу менен. Деу Лабо унаасы, достор. Ички абалдарынан дагы бир аз көрүп коюңуздар. ВАЗ 2106 унаасын көрөбүз, достор. 03 мотор турат экен, 03 күчтүү моторлордон деп айтып кетсек да болот. 2001-жылы чыгарылган экен. Номер телефондор. Баасын 55 000 кеми бар деп турат. Азыр сиздерге жакшылап сырткы абалдарынан көрсөтөлү. Сиздерге жаккан болсо, чалып байланышып сүйлөшүп көрөсүздөр. Ички абалдары мына ушундай абалда экен, достор. Бүгүнкү күндө жаңы ноокат базарында ушундай жаңы Жигули унаалары көп түшкөн экен. Азыр мына чекеден көрө турган болсок, жылы кайсы? 94. Баасын канча деп атасыз? 52 алым. 50 000 кеми бар деп турат экен. Номер телефонуңуз жазылбаптыр, айтып коюңуз. 0703. 0703. 59 46 90. 59 46 90. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен. Үстүндө люк дагы бар экен, а. Андан кийинки унааларды көрө турган болсок, бунун сатуучусу жок экен, бирок номерлерин жазып койгон. Жагып калган болсо, чалып байланышып сурап көрөсүздөр. Андан кийинки унаалардан сатуучусу, ушунун сатуучусу бар экен. Жаңы келген унаалардан транзиттин номерде экен, сурап көрөбүз. 2106 унаасы. Салам алейкум, канча деп атасыз? 113, 130. Жылы кайсы, кандай? 98. 98-жылы чыгарылган экен. Баасын 130 000 кеми бар деп турат. Газ, бензин деп сатуучусу бул жакта отурат экен, жакшылап сүйлөшөлү. Канча болду келгенине? 5 күн болду. 5 күн болду. 5 күн. 2 күн, 2 күн болгон экен келгенине. 42. Кайсы регион? Омский. Омскийден келген экен. Номериңизди айтып коюңуз, номер жазылбаптыр аяка. 59 миң. 559. 25 12 99. 25 12. 99. 99. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот экен, эгер сиздерге ушундай жаңы келген унаалардан жаккан болсо. Айдап эле келдиңизби? Мына ушундай агаларыбызга чалып байланышсаңыздар болот экен. 80 000 берип атасыз. Азыр 80 000ге баа болуп атат экен, азыр бербей жатам дейт. Мына ушул агаларыбыз номер өзүм алам деп, мына ушундай катуу бааларды кылып атат агаларыбыз. ВАЗ 2101 жаңы унааларынан көрөбүз, достор. Свежий унаалардан десек жарашат экен. Сиздерге кыймылдаткычтарынан дагы жакшылап көрсөтөлү. Канча пробег жүргөн экен? Канча жүргөн экен пробег? 40 000 жүргөндө алып да. 40 000 жүргөндө алгансыз, э? Канча болду айдаганыңызга? 3 жылдан бери ушу 95 болду чамы. 3 жылдан бери айдап жүрөм дейт агабыз. Жылы кайсы өзү? 86. 86-жылы чыгарылган. Мына ушундай аябай бышык унаалардан десек дагы жарашат, жакшы унаалардын бири. Ичи дагы мына ушундай жаңы, свежий боюнча турат экен. Азыр 97 000 километр көрсөтүп турат. Таза унаалардан, достор. Баасын айта турган болсок, баасын 120 000 кеми бар деп турат экен. Азыр сиздерге номер телефондорун дагы айтып кетебиз: 554 570 3-4. 444. Ушул номерлерге чалып байланышат экенсиздер. Агаларыбызга родной краска деп айтып кетип жатат. Кадырман көрүүчүлөр, сиздер менен Жаңы Ноокат базарындагы чакан унаа базарынан тааныштырып өттүк. Сиздер менен Алам Кабар каналы болду. Биз менен ар дайым чогуу болуңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча аман туруңуздар.